Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу жылкы сүйүүчүлөр, мал жандык сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мен бүгүн бул чыгарылышта сиздерге атайын сатыкка коюлган, срочно сатылуучу бээлерди көрсөтөм. Мына ушул сиздер көрүп турган бээлер, туугандар, сатыкка коюлду. Жакшы бээлер, ден соолугу жакшы. Азыр менин жанымда ээси турат. Сиздерге кызыктырган суроолорго жооп алып берем. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, ага, жакшысызбы? Кудайга шүгүр. Так, бээлерди сатыкка койдуңуз? Да, сатыкка койдук. Бир бирден көрөлүчү. Так, могул бээ, бул канча тууган эми? Экини тууду. Кечээ жайлоодон кечкисин алып келдик. Жайлоодон кечээ келди? Кеч келди жайлоодон. Ден соолугу жакшы? Жеши, ден соолугу гарантия. Бою 1,70 чыгып калат. Бою канча чыгып калат? 1,70 чыгып калат. Бою 1,70, э? Жакшы, мына көрдүңүздөр, бою 1,70 чыгат, ден соолугу жакшы, жеши жакшы дейт. Мингизет, сабатат, э? Мингизет, сабатат. Ал жагынан жоош эле. Баардыгы колдо кармалып турган. Колдо кармалган. Кечээ жайлоодон түшкөн мына. Күнү кечээ түштү. Бир сири айланып көрсөтүп коелу. Мына, туугандар, бул биринчи бээ. Эми экинчисин көрөбүз ошонун жанында. Бул канча тууган бул? Бул үчтү тууду. Бул үчөө тууган, э? Бул дагы мингизет, сабатат, колдо жүргөн. Жеши кандай, жакшыбы? Жакшы, ден соолугу жакшы. Жеши жакшы, ден соолугу жакшы, мингизет, сабатат, жоош. Мынакей, бул экинчи бээ. Ал эми бул жакта? Бул байтал. Могул байтал, э? Ушулардын балдары байтал, 2 жашар. Жашы канчада, 2 жашпы? 2 жашта, 2 жашта. Могул байтал 2 жаш экен, туугандар, караңыздар. Ушу бээнин балдары, мына байталы. Бул кармалган эмес да, колдо жетеленген, минилген эмес, бул мингизбейт. Бул мингизбейт, э? Просто жетелеп жүргөн, э? 2 жашар байтал. Жакшы, булчу? Бул дагы. Бул кашка. Бул дагы 2 жашар, бул мингизет. Бул да байтал, мынакей, караңыздар. Балдар мингизет. Бул дагы 2 жашар экен, туугандар, мингизет дейт. Минип жүргөн да мына жайлоодо, э? Жайлоодо минип жүргөн. Жакшы, жайлоодо минип жүргөн. Бул бээни айтыңызчы эми. Могу эки тай ушулардыкы эмеспи? Ушулардыкы. Ушунун балда тайларыбы? Мына бул жагында эки тайы бар экен мына бээнин, көрдүңүздөр. Бул экөөнүн тууган. Бирөөсү мунун баласы. Бирөөсүнүн баласыбы? Бул дагы карматат, сабатат кадимкидей. Карматат, сабатат, жоош, э? Минип жүрө бересиң. Бул каерде, жайлоодо жүрдү эле? Кыкта, мына жерде эле. Кыктабы? Чөп жоктоого байланыштуу аттар арыгыраак түшүптүр. Бир аз чөптүн аз болгонуна байланыштуу бир аз эле арыгыраак, э? А так жакшы эле жүргөн, жакшы караган. Карап койгулачы, ананы буулуп калды. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, мына ушул сиздер көргөн бээ, байтал, ушул бүт баары сатыкка коюлду. Азыр эми бир сыйра мына өз маалыматын уктуңуздар. Ден соолугу жакшы, мингизет, экөө үчөө тууган бээлер, баарын силерге бири бирден айтып аттык. Эми, Умар ага, бизге айтыңызчы, баасыны канчадан деп айтып жатасың? 60тан 120га чейин деп атабыз. Чоңдоруна 120дан деп атам. Ошондо мыналар 120 миңден болуп калабы? Экөөсү 120 миңден. Буларды канчадан деп айтасыз? Буларды 60тан. Ну, 2 жашар байталды 60 миңден, э? Бул дагы 60 миң. Бул 100 000 сом, э? Мына уктуңуздар, мына көрүп турган бээ 100 000 сом, 2 жашар байталдар 60 000 сомдон. Ал эми биринчи жолу көргөн мына ушу эки бээни болсо 120 000 сомдон сурап жатат. Жакшы баа. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер издеп жаткан бээлер демек дал ушул болсо, телефон аркылуу байланышыңыздар, экранда телефон аркылуу тез арада чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Кичине түшүп бересиз да, Умар ага, кем болот, э? Сүйлөшөбүз дейт, кем болот дейт. Экрандагы телефон аркылуу чалып сүйлөшүңүздөр. Бул бээлер Баткенде.